Моундай платье, халат десек дагы болот. Моундай прям түбү кара, үстүндө моундай сонун өзүнүн тканынан чыккан розочкалар бар экен, кыздар. Бул материалдын ткани 65% вискон, 35% тенселден экен. Мынакей, азыр ушундай материалдар чыгып атат, көйнөктөр сонун чыгып атат. Мына чек жеген сапсары топчулардын баардыгы рабочий, эмизген айымдарыбызга дагы болот, беременный айымдарыбызга дагы болот экен. Рабочий чөнтөктөрү бар мындай. И өзүнүн моундай бахромадан ремени бар экен. Кааласаңыздар, муну алып койсоңуздар дагы, моундай кичине боюнда бар келиндерибизге дагы сонун болот экен. Мынакей, макси длинада, мынакей, кенен жакасы, мягкий, стойкий воротник, кыздар. Анан могул жеринде кичинекей ачыгы бар, могу топчу до конца эмес. И жеңи мынакей три четверть болуп калат экен монтип. Баасы болсо 8500. Размерный ряд 44төн 50гө чейин, 44төн 50гө чейин экен. Мынакей, кыздар, кимге жаккан болсо, бронь кылабыз, алабыз.